Салам достор, бул кыска нуска программасы. Биздин окурмандардан аябай көп суроо келет. Ошол суроолордун арасынан биз тандап, кыска жана нуска жооп алганга аракет кылабыз. Бүгүн болсо бизде конокто гастроэнтеролог, аябай мыкты адис Мамираим Жумабаев. Ал эми биздин сурообуз болсо, жаңы жыл учурунда ден соолукта болуп, тамакты ашыкча жебей, кантип тосса болот деген суроо. Саламатсызбы агай? Саламатсыңарбы? Бизге окурмандардан негизи эле баягы элдин арасында көп кездешет. Жаңы жыл учурунда оливье, ар кандай түрлүү майонез кошулган салаттарды жеп алып, анан же болбосо ошо ичимдиктерди ичип алып, газдалган тамактарды кийин болсо кыйналышат да. Ошол жаңы жыл учурунда ден соолукту карап, анан кийин көп тамак жебей, ошол нерсени кантип алдын алса болот жана бул нерсеге кантип кабылбаса болот? Биринчиден айтып кете турган болсо, тилекке каршы жаңы жылда эле эмес, Кыргызда бизде ар бир 5-6 күн ошондой болуп калса керек. Эмне дегенде той тамаша аябай көп. Менин оюмча, майрамга даярданганда, майрамды күтүп аткан кезде, жаңы жыл окшош шаңдуу жылда майрамдарын күтүп аткан кезде, негизинен майрамды тамак менен өткөзбөй, күлкү, шаң, ыр менен өткөзсө эң сонун болот. Ошого менин берген кеңешим, жаңы жылга даярданганда, башка майрамдарга даярданганда негизинен тамакка көңүл бура бербестен, негизинен Өзү майрамга. Да, майрамдын өзүнө көңүл буруш керек. Бул бир. Андай болбой калып, биз баягы кыргызча дасторконду толтуруп таштаган кезибизде мен берген советтеримден биринчиси бул отура калып эле бүт дасторконду жеп алышка аракет кылбаш керек. Баштаган кезде негизинен жеңил тамактардан, биринчи салат, суюктук, ошол нерселерден башташ керек. Андан кийин биз майрамдап атабыз да, убакыт көп, убакыт таң атканга чейин эгерде отуруп күтө турган болсок, 10-12 саатка созулуп кетет. Ошого бир отурганда эле азыр баары жокту жеп албастан, бөлүп азастан жешке аракет кылыш керек. Эмненен качыш керек? Бул биринчиден тамактын ичинен газдалган ширин суулардан, газированный сладкий напитки, ошолордон кола, спрайт, фанта, ошол нерселерден аракет кылыш керек. Качышты аларды ичпей эле койгонго эң жакшы болмок. Экинчиден, иче баштаган кезде суюктукту спирт ичимдиктерден, аларды биринчиден аракет кылыш керек, көп болбосун, өз ченеми менен болуш керек. Эгерде спирт ичимдик болуп калса, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, спирт ичимдикке көңүл бурбай эле койгондо эле жакшы болмок. Негизги эрежеси бул спирт ичимдиктерди бири-бири менен аралаштырбаш. Эгерде сиз шампанский менен кичине майрамдык майрамдык маанайды көтөрө турган болсоңуз, ошол шампанский менен кийин дагы уулантып кете беришиңиз керек. Башынан аягына чейин баягы, аягына чейин жеткириш керек шампанскийди деңиз. Мисалы деген, баары бир стөлдө баягы баардыгы сонун болуп турса, көбүнчө учурда бизде эмес, дегиле баардык башка өлкөлөрдө деле баары бир адам тоюп алат да. Баары бир кийинки күнү кыйналышы мүмкүн. Тоюп алгандан кийин баягы тяжесть болот го курсакта. Ошол учурда бул алдын ала нерселерди айттыңыз да. Бул нерсе болгондон кийин кандайдыр бир ыкмалар барбы? Балким кээ бирлер мисалы баягы боржоми деген суу же болбосо башкача минералдык сууларды ичишет, же болбосо кошумча дарыларды ичишет. Гастроэнтеролог бул жерде кандай кеңештерди бере алат? Гастроэнтерологдун биринчи кеңеши ушул ситуацияны жаратпаш керек, жеткирбеш керек. Ошол эле тамак иче баштаганда кечке чейин баары чуркап жүрөт да. Майрамга даярданып, түшкү тамакты ичип калдыбы, ичпей калдыбы деген сыяктуу нерселер пайда болушу мүмкүн да. Негизинен аял кишилер баарын даярдаганда. Даярдап атканда жеп баштайсың да. Аракет кылыш керек. Негизинен тамак башталган кезде күчтүү баягы жер жемиш жана башка чөп жар
тамактарга көңүл бурушка. Салат даярдаган кезде бизде эми эң жакшы көргөн, эң баягы популярный салат бул оливье. Бирок менин оюмча ал оливьенин убактысы уже өттү, ал 70-80 жылдары болсо керек деп ойлоймун. Азыркы учурда негизинен салат же башка ошондой тамактар даярдаганда жеңил тамакты майонези жок, майы жок салат тамактарга көңүл буруш керек. Эгерде сиз көп тоюп алып, көп тамакты жеп коюп ашыкча сезип атсаңыз, кыймылдаш керек. Туруп бийлеңиз, туруп эки жакка басыңыз. Ошол эле учурда тура калып жатып алыштын кереги жок, менин оюмча. Көп тамак жеп алган кезиңизде анын үстөккө босток кылып туруп, артынан спиртнойду көбөйтпөш керек болот. Эгерде аябай эле кыйналып калат турганыңызды сезип көп тамак жеп алган болсоңуз, анча мынча учурда баягы фермент дарылары бар. Аны баарыбыз эле билебиз, баягы тамакты сиңирип башкыла турган панкреатин жана ошол составы бар дарылар, ошонун ичип койсо болот. Бирок бул ар бир учурда өзү байкалып туруп анан чечилиш керек. Индивидуалдуу. Ооба. Чоң рахмат сизге. Мынакей достор, буюрса ушул суроого жооп алдык деп ойлойм. Аябай көп маалымат жана кеңештерди берди. Агай сөз түрүндө колдонуңуз жана жаңы жылды жакшы маанайда тосуңуз. Саламатта болуңуз.